Анан бара турган жерибиз дагы экөө эле: же тозок, же бейиш. Тозокко барасың же бейишке барасың, болду. Бай болсоң дагы, кедей болсоң дагы, акылдуу болсоң, акылсыз болсоң дагы, кандай болсоң да, бара турган жер экөө эле. Кандай экен? Эки эле жер: тозок, анан бейиш эле. Бүттү, бөлүнбөйт ал жерде. Бүттү, мына мындай. Алла Таала көрдүн ичине киргенде: «Канча дипломуң бар эле?» — деп сурабайт. «Эй, сен канча гектар жер иштеттиң?» — деп сурабайт. Алла Таала: «Ман роббука, ман набиюка, ман динукум?» Сен жаратканың ким, пайгамбарың ким, диниң кайсы? Болду, мына бүттү. Эң негизги үч эле нерседен суралат мына: бул дүйнөдө Кудайыңды тааныдыңбы, бул дүйнөдө пайгамбарыңды тааныдыңбы, бул дүйнөдө ислам менен жашадыңбы? Мына болду. А ислам менен жашоо дегендечи, бул ушундай нерсе. Ислам менен жашоо деген сөз бул ушул эки: тууганчылыкты куруу. Тууганчылыкты куруу. А тууганчылыкты куруу деген кандай десе, сен сени менен катышып жүргөнү менен катышыш эмес, сенден кол үзүп кеткен тууганың менен барып катышуу, бул тууганчылыкты куруу болот.